Кыргызстанда нотариустар аркылуу бардык маанилүү бүтүмдөр манжа издер менен жүргүзүлө баштайт. Юстиция министри Аяз Байетовдун айтымында ушул жылдын аягына чейин жаңы тартип боюнча нотариустардын ишин даярдоону бүткөрүү пландалып жатат. Нотариалдык иш-аракеттерди жасоо үчүн нотариустан манжа изин идентификациялоодон өткөрүп, бүтүмдү видео камерага түшүрүү керек. Айрыкча кыймылсыз мүлк жана башка операциялардын аткарылышына байланыштуу фактылар боюнча катуу көзөмөл болот, деди. Байетовдун айтымында кандайдыр бир деңгээлде бул татаалдашуу же болбосо бюрократизация болушу мүмкүн, бирок бул бизге керек, деп министр.